Саламатсыздарбы, Сереп ТВнын жалпы көрүүчүлөрү! Бүгүн биз супер Сереп ТВда түз эфир. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Балыкчы шаарынын жаңы дайындалган мэри Кермалиев Султан Шарипканович келип отурат. Саламатсызбы, биздин студияга Мен ссылканы келипсиз. күтүп атам, ссылканы жөнөтөм дегенсиз. Ооба, азыр жөнөтүшөт. Султан мырза, ага чейин тааныша берели, келиңиз. Негизи эле сизди биринчиден куттуктап өтөйүн. Ушундай Спасибо. жоопкерчиликтүү кызматыңызга ийгиликтерди каалайбыз. Анан негизи эле бул кызматка сизге кандай сунуш түшүп калды, анан кандай кабыл алдыңыз? Негизи барып эле коеюн деп аткам, ойдо жок болчу гос жумушка иштегенгечи. Анткени ну зачем это, зарплата маленькая, риски большие, не сегодня завтра могут закрыть. Плюс еще и высокие должности, это всегда... Кечиресиз, мен кыргызча сүйлөш керекпи биякта? Ооба, биздин Мен аудитория кечирим сурайм, бирок бүгүн орусча сүйлөйм, потому что я учился в русской школе, ну, мне легче объясняться на русском. Кыргызча, Я орусча могу на аралаштырып. кыргызском, но этот кыргызча жакшы эле сүйлөйм, бирок азыр эмоции переполняют меня. Я третьи сутки не спал, меня третьи сутки, я как назначен был мэром, подвергся прям массированной атаке. Мой телефон раздавали, мой телефон звонили, всякую ерунду говорили, угрожали. Но я-то рабочий свой телефон мог бы на беззвучный поставить, а здесь уже как бы куда звонят лица государства, и не можешь на беззвучный поставить. И они этим пользовались. Вот, это вот прям суд, кошмар просто. Но в этом, конечно, большая вина именно мэрии, то, что, не знаю, ну, может, специально, может, не специально, мой телефон прям раздавался всем. Личный телефон. Эмне Не суроолор рабочий. менен? Ну, жөн эле таркатат, там чалышат, ну, бывает там, да, по делу чалгандар болду, но большинство жөн эле, да, чтобы человека из равновесия выбить его, как это правильно сказать, ну, чтобы на провокацию он поддался. Өзүңүздөн чыгаруу үчүн да. Да, правильно. Сейчас я ссылку жду вашу. Ты отправил мне, да? Так, губернатордун баары көрсүн. Султан мырза, мен сурайын дегеним, азыр көпчүлүккө 1 мүнөт, 1 мүнөт, элдер көрсүн, анан сүйлөшөбүз. Сизге ушул нерсе аябай маанилүү, көрүшү керек Кому элдер, надо, демек, пусть увидит. Потому что слова эти я не могу сказать в лицо высокопоставленным людям. Но в прямом эфире я все, кто поймет, я сейчас о чем говорю, все, кто поймет, да, что о Кимге чем. тиешелүү экенин Тиешелүү өздөрү түшүнүшөт, кечиресиз. Мэрлер, акимдер кетти, мына акимдер кетти. Азыр бир областной группа Ысык Көл кетти. Кечиресиз, апама жөнөтүп коеюн да. Урматтуу көрүүчүлөр, мен дагы бир жолу сиздерге эскерте кетейин, биз түз эфирдебиз. Азыр жаңы дайындалган Балыкчы шаарынын мэри биздин түз эфирде конокто. Хорошо, мен сүйлөшө берейин. Султан мырза, негизи эле көпчүлүктү кызыктырган суроо бул Балыкчыда грек кудайлары Зевс менен Посейдондун айкелдери чуу жаратты. Ошол жөнүндө сурагым келип атат. Негизи эле буга чейин сиз жанагы Комуз перишти да сиз автор экенсиз, анан 6 жыл мурун жанагы Эйфель мунараны да жасаган экенсиз. Көп нерсе, көп нерсе. Биз өзүбүз мындай жөн отурбайбыз да, мындай күнү жашоо менен жашоо интересно да, мындай драйв нужен, что то жаңы бирдеңке чыгарыш керек. Күнүмкү кайта кайта кайталап аткан оокат жасаган жакпайт да өзүмөчү. Жаңы бирдеңке киргизишим керек да бир жака обязательно. Жыл сайын үч бир ызы чуу чыгарам. Анан жанагы комуз болсо кантип чыгып калды же грек эмне жөнүндө сурасаң, кечиресиз, үч уктай элекмин да. Азыр мына акыркы талкуу болгондон баштайлы. Грек кудайлары Зевс менен Посейдондун айкели, бул идея кайдан сизде? Идея давно бар болчу. Анан эмне үчүн ушуларды тандадым, наверное, людей беспокоит да. Тандап атканда эми менин жумушумда постоянно бир условие бар да: силер эч ким киришпейсиңер, мен результат көрсөтөм дегенчи. Анан кийин ошо Балыкчы пьеса жасап атканда тиги Бакыт байке Малибу деген бар, билип калдыңарбы? Аябай жакшы байке да, тим эле абдан жакшы байке, тим эле эл үчүн ушу карыздаса дагы бизге акча табып берип, балдар, только токтобогула, быйыл кичине мындай пляж жакшыраак болсун деп эле аракет кылып жүргөн байке да. Аны көрсөңүз, мен аны мындай уктап турганын көрө элекмин бир да жолучу. Менде жүрөт да, уктай элек да. Это все о народе думать дегенденчи, ушундай да, абдан жакшы байке. Анан кийин ушул задание берген мага: «Султан, мага необычный бирдеңке», — депчи, мындай туристтерге интересный болуш керек депчи. Не как обычно деп. «Хорошо, байке, у меня карт-бланш», — деп сурадым. «Что хочу, то и делаю», — дедим. А все, на таких условиях я начал работать. Анан когда, кечиресиз, орусча болуп, эмне үчүн именно тандадым ушуларды? Менде эми выбор был да, у меня был выбор. Этот, что там у нас было, Манаса мог бы поставить, Бугуэне мог бы поставить, и Зевса с Посейдоном, ну, изначально так было. Но все-таки каждый раз, когда я принимаю решение, я ставлю несколько вариантов, взвешиваю за и против и выбираю оптимальный вариант. Это, наверное, сформировалось через третьи сутки не спал, да, вы помните? Дагы бир жолу эскерте кетейин. Это, наверное, сформировалось из-за того, что этот, ну, с детства меня отец учил самостоятельно принимать решения и ответственность за них нести самому. И поэтому я наобум не принимаю решения. Каждое решение у меня взвешенное. То есть я все за и против взвешиваю, потом принимаю. Так, позицию Посейдон закроем. Это. Короче, я бы мог и то поставить, но, например, Манас, тиякта, ну, девочки в купальниках ходят, мальчики в трусах, бывает, ночью без трусов ходят. А каяка антип, тем более өзүм Таластан болсом, Манас атамды ушул жерге кантип коем? Манас деген Манас ортодо туруш керек. Анан кийин бул эне тоже не то. Андан кийин биз өзүбүз башталып келатканда, жанагы римский колонна баштап келгем да, анын башына эмне коебуз деп, ушул Зевс менен Посейдонду тандадым. Эмне үчүн? Анткени билгем, хайп болот. Ушул пляж раскачается, конечно. Ну, на десятки лет вперед думаем, Бакыт байке экөөбүз. Так, ладно, теперь самая главная новость. Город Балыкчы, куда я был назначен мэром. Ну, ведь тут на русском. Хорошо. Город Балыкчы, куда я был назначен мэром. Как давно я был назначен? 2-3 дня, я просто не спал все эти дни, я путаю. 2 или 3 дня, да, как меня представили туда. Это что-то с чем-то. Просто без слов, без комментариев. Сиз күткөн жоксуз демек? Эмнени күткөн жокмун? Мэр болоруңузду. Жок. Эмне болуп сунуш болду? Билген жокмун, анткени мен тиги буга чейин мэр менен экөөбүз айтыша кеткенбиз. Анан кийин мен сөз айткам: «Сен, мен сага көздөм иштеткен», — депчи. Мен айткан сөзүмдү кармайм. Негизи сенге прямой эфирге чейин, буга чейин эле келмекмин. Анын бар жумуштарын биз билебиз. Буга чейин эле келмекмин, бирок эми тынчыраак иштедим, мага тынчыраак деп. «Хорошо», — дедим. Тынчыраак все равно своего добился. Они хотели меня сначала в Чолпон-Ату отправить, в другое место. Я говорю: «Только Балыкчы», — дедим, «только Балыкчы, башка жерге барбайм». Но я, в принципе, в любом городе результат показал бы. Потому что я производственник, ну, я со сварщика поднял бизнес, который 200 человек работает, и как часы работает, где я не нужен. Почему я и свободен стал и могу работать мэром? Я бы и раньше начал, но я его место обещал, я его место занял. А почему? Потому что когда Зевса, Посейдона поставил, ну, дурак, что ли? Он говорит: «Со мной не согласовали», каршы чыгып атат. Мы же для города стараемся, правильно? За свои средства делаем. Мне, например, на халяву Зевса и Посейдона сейчас еще одного поставьте, мен, как мэрия, барымдар, рахмат депчи. Чайын берип, там, узатып, эметип, ушинтебиз да, анткени шаар үчүн стараешься же. Бюджет маленький, город надо развивать. А тиги болсо, мындай эме да, его самолюбие задело, то, что я с ним не согласовал и сделал. Мен айттым сага: «Короче, ты меня достал, — дедим, — сен ордуңа келем, анан иштегенди көрсөтөм», — дедим. Ордуна келдим. Кошмар. Я теперь понял, почему он меня пытается в другие места отправить, только не в Балыкчы. Балыкчы находится на пересечении трех, ну, трех дорог, трех дорог. И на пересечении многих интересов, оказывается. Там интересы не одного человека, многих интересов, оказывается. Потому что за эти дни такие звонки мне поступили. Мне так как только не угрожали. Это Азамат байке мен берем да, канча жыл чыдап келди ушуга депчи. Нарушения страшные. УД два объекта, я буквально 2-3 дня как работаю уже, мындай разбираться пытаюсь, бухгалтер у меня на больничном почему-то. Того нету, этого нету, изучу. Эти палки в колеса ставят, это не слушается. Ну, спасибо умной администрации президента, которая мне дала хорошего помощника. Это вот вице-мэр мой, Нуржигит. Фамилия, имя, отчество не запомнил, честно. Эми кичирээк экен, врачка да эле башкача алып коюп эле. Бирок документ туура эмес болуп атса, ал мен башкача алат. Анан ушинтип экөөбүз мындай в команде иштеп келатып, мен объекттерди успел, только үч объект караган, чын. Үч эле объект карадым да. Башкаларга жете элекмин вообще. Бирок ушул мага жетти да. Эки объект, бул УДНын садиктери болчу, управ делами салган садиктерчи. 40 миллион сомдон эки объект салыныптыр, баары жакшы, сонун. Эмне үчүн жарылып кеттим ушул жактан? Бирок баары жакшы негизи, уже салып аткан да, а посудага акча жетпей жатыпты балдаргачы. Канча десем, 2 миллион дейт. Бюджетте бар десем, эми вот так, бухгалтера нету, не могу деньги найти. Детям надо уже заселяться. Не детям, а воспитателям, начинать работу. То есть еще много работы предстоит. А мы посуду не можем купить. Ну, если честно, были бы у меня, я бы сам купил бы. Но у меня которые были, я за скважину отдал. Там, я сказал: «Вот вам мои деньги, пока начинайте, мы потом там что-нибудь придумаем», да, чтобы работа не стояла. А на эти два садика посмотрел, представьте, большие садики, это оснащенные, там кровати, там санузлы. Бүткөн, э? Курулуп бүткөн садиктер, там керебеттер бар, санузел бар, там нержавейкадан оборудование дорогое, моющая, кухня, баары бар да, 40 миллион сомдон бүткөн эки садик полностью. Анан кийин мени апарышкан жок тиги мэрия ушул объекткечи. Мен өзүм өтүп барып, что то мэрия маңдайга менге салып атат, жүрчү, көрөлүк депчи. Ошол эле Таласта, билесиңер го, через. Анан кийин ошол жака кирдим. Эми я строитель, вот мондай кезинде чоң атам үй салып аткан, мондай кезинде тайкем үй салып аткан, мондай кезинде акем үй салып аткан. Мен үйлөнүп атканда атам үй салып аткан, мен балам төрөлүп атканда мен үй салып аткам. Анан всю жизнь стройки да. Нам не надо, могу кагаздар бар го, моундай, моундай, моундай кагаз алып келет. Это для них это да, эме, бронежилет да. Чем больше кагаз, чем больше бронежилет кийсең, вот караганчы. Кереги жок дейсиң. А бизге ал кагаз карабайбыз да, биз мынтип эле киргенде эле биринчи кишинин көзүн карайбыз. Көзү менен. Жүзүнөн эле көрүнөт мындай мынтипчи. Алар түшүнбөйт. Ананчы мен объектти биринчи карайм, мен кишинин көзүн карайм да, көзүн карайм. Анан кийин бир эки мындай психологический приемдар бар: нары бери эметип коесуң, как в боксечи. Анан смотришь реакцию, нормально или нет, билинет да сразу. Ушул объекттен меткенде эле көрүндү сразу. «Хорошо, — дедим, — дальше. Сумма какая?» — дедим. Представьте, вот это, грубо говоря, у меня два садика, огромных садика построили за 40 миллионов. Ну, я вам технический термин не буду объяснять. А там просто библиотека, это, грубо говоря, ангар, да? Ангар 20 на 40. Там перегородок особо нет, ничего нету. Просто построй, полы застели, потолок поставь, там стены, окна сделай. Ну да, окна там самые дорогие — это окна. И то по окнам тоже нарушение. Общественные здания, например, которые используются для общественного пользования, здания, всегда должны оснащаться не Галстук. Галстук. Ой, елки. Гонго. Общественные здания все должны оснащаться этими, кечиресиз, каленым стеклом, да, каленым стеклом. Там простое стекло, раз. Анан кийин все-таки я кыйкырып, бакырып атып, я добился, что мне в смету принесли. Сметаны карадык. По смете кубатура одна утеплителя. Это значит, толщина 10 сантиметров должна быть. Мынтип карасам, 5 эле сантиметр экен. Анан раз, раз, и это все не надо было смотреть. Там просто смотришь, видно, да? Здание, мындай, опытный строитель на здание смотрит, мындай, сиз мисалы үй салам десеңиз, жаңы келген бала ал сметаны карайт, санайт эме. А өмүр бою иштеген байке мынтип карап туруп, так, где-то бир 30 миң доллар берсең, бүтүрүп берем деп айтып коет да. Биздики деле ушундай, канча жыл стройкада жүрүп, ушинтип эле айтып коебуз да. Караганда эле көрдүм сразу. Эми мелочные доказательства я привожу, да. Там общее хищение видно. Я не знаю, чьи интересы я там затронул, но если затронул, извините. Потому что понятно, что мэр один на это не был бы способен. Естественно, есть серый кардинал там. Кто именно, я выяснить так и не смог, потому что звонили много людей. Но я имена не буду говорить, давайте мне завтра еще работать, жить, я хочу жить. Я имена не буду говорить, то, что знаю, эле айтайын. И как получается, ушунун баарын карадык, анан кийин я спрашиваю подрядчикачы: «Ты сколько денег получил?» Уже бакырып атам да, кыйкырып атам. Мен бакырганда адам калат да, анан как есть айтты, полную сумму получил дейт, 90 миллион дейт. Я карадым, объект бүтө элек, кантип сага полный сумма берди десем, АВР тапшыргам дейт. Кантип сен АВР тапшырдың, объект бүтө элек деп, эми строитель билет да. Ну, грубо говоря, сиз мисалы шашлык заказ кылдыңыз, шашлыгыңыз еще даяр боло элек, сиз уже акчаны төлөп койдуңар да и кетип калдыңар. Ну, понятно же. А что сговор между заказчиком и подрядчиком есть, это уже понятно было, да? Ничего не надо делать. А ушинтип, это одно, ладно, финансовые нарушения, это люди проверят, Демек, люди сделают, это все нормально. Самое основное, это Балыкчынын проблемасы, шаарды мэр кармабайт шаарды. Мэр башкарбайт шаарды. Шаарды мындай эмне деп коет, как это, беш катын да, по моему, да, беш катын башкарат экен да. Беш бир блогер эжеке бар экен. Ушуларды баары түнү коркут экен да аябай. Эмне себептен? Алар баарын интернетке чыгарып коет экен да. Блогеры там, хоть у нас, по моему, самое цифровизированный — это город Балыкчы да. Короче, вот это эмне деп койчу, это интернетный войны да, ушундай. Короче, там спецназ, там реально спецназ международного класса альфа отдыхает да по интернетным войнам, любойну тытып коюшат да. Демек, сиз ошолор менен күрөшүп атасыз? Күрөшкөн жокмун, мен аялдар менен күрөшмөкмүн. Анан эмнеге? Таска чыгарышты кайта кайта чыгып. Анан каяктан, откуда ноги растут десем, бул тиги Азамат Бейшенбайдын командасы экен. У них план какой был? Ладно, Султан добился своего, стал мэром, бухгалтера убираем на больничный, чтобы он ничего не видел. Ему беш катынды мындай подключаем, беш катынды подключаем, они его вот так, вот так, вот так делают. Ну, так и получилось, тикток, миктоктон чыгып баштабады. Я дико извиняюсь за свое поведение, мен андай эмесмин, но я себя специально вызывающе вел. Я хотел найти этих пятерых женщин. Я просто слышал, а кто именно, не знал. Этот, ну, кто есть кто, выявили, мы их выявим деген. И получается, как у нас получилось? И работу надо мной прям начали. Получается, Азамат как к власти пришел? Ошо беш катындан алып келген да бийликкечи. Буга чейин жакшы иштеп келаткан мэрдин эми любой эркек болот да жумуштан кичине пиво ичип коет, тигиндей болот. Эми эртең менен кечке элестетип да, силерди видеого тартып, анан провоцировать этип атса, бир күнү да менге табышат да. Менден деле табышмак, бирок менде кичине мындай подготовка жакшыраак да. Я их специально провоцировал. Жана бычак менен жүргөн, кыйкырганым, это вот я плохие черты показывал, чтобы они проявили себя. Мындайчы. Таптык аларды. Так. Султан мырза, кийинки суроо. Балыкчы О, никто не звонит. Прямой эфирге чыксаң, перестают звонить, оказывается. Коркуп калышкандыр да. Сон экен, сон экен. Балыкчы шаарындагы көзгө көрүнүктүү эле Азыр жайлардын бири. Бир минут, кечиресиз. Самат, хотя бы двоих фамилий назови мне, а? Кто там этот. Ну, страна должна знать героев в лицо же, правильно? Они так старались, они хотят быть знаменитыми. А теперь Урматтуу көрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Биздин эфирге кошулуңуздар. Аида Каданова, да? Аида Каданова. Это кто? Авангард, да? Первая, да? А вторые подпевалы кто? Пусть знают, они и так в интернете хотят быть знаменитыми. Айтып коелук, дальше пусть пиарятся, тура. Они меня сколько пропиарили, мен деле ответ не бере коеюн да. Черный пиар тоже пиар, кстати. У меня ребята, когда сказали, что мы тут, ребята, спокойно. Наоборот, жакшы Да, дедиңиз. Пусть делают свою работу. Ну, тем более, так, этот, как это правильно сказать? Вы знаете, в любом споре оппонента можно выиграть двумя способами. Первое – это расти, развиваться, становиться выше, тогда ты выше стал. А второе – это оппонента закидать там, оплевать, закидать говном и на его фоне казаться выше. Да? Первый способ для них вообще не знаком. Только так, только түкүргөндөн башка эчтеке билбейт экен да аларчы. Ушундай экен. Что там, что здесь, что. Ачык сөз. Чолпон Ата жаңы мэри аялдардын юбкасынын артына жашынгандан башка эчтеке билбейт экен. Ушундай сөз да, эркекче. Мен бетке бетке айтам, иштегеним да ушундай таза болот да. Бетке бетке. Мага мондай чалбай эле койгулачы, сураныч. Мен тигиден чалып атам, мен будан чалып атам деп вообще чалбагыла, байкелер. Эмкиде прямой эфирден атыңардын баарын сатырата айтам. Таарынмай жок да. Ушундай да. Мен Балыкчы келдим, мен иштетем, мага спокойно дайте. Я результат покажу, мен кетем. Мен аякта отурган желанием жок. Мен гос жумушка барган деле желанием жок. Я просто дал слово, я покажу результаты. Я его сделал, сдержу это слово. Я кечке батырып. Сдержу это слово и уйду. У меня семья страдает, меня не видит. Своими делами займусь. Мен могу бийликти талашкандай жок мен. Султан мырза, бир суроо. Үй бүлө деп калбадыңызбы? Өзүңүз тууралуу дагы аябай азыр мына сиз хайп болуп кеткенден бери кызыгуу жаралып атат. Өзүңүз тууралуу кенен айтып берсеңиз, кайсыл жердин уулу болосуз, кайсыл жердин кулунусуз, үй бүлөңүз тууралуу кененирээк. Ну, зачем это людям? Кыска, кыска. У нас же другая. Кыска айта кетиңизчи. Кыска? Таластан болот экенсиз, айттыңыз. 36 жас, мужчина, высокий, красивый, симпатичный. Не, дальше нет. Скромный, главное, скромный. Жок, эмесе. 36 лет, Таласта, эми, Таластан болом. Урмарал айылынан, Бакай Ата районунан. Буга чейин барчу эмесмин Таласка. Анан 1,5 жыл атам менен чоң атам каза болуп калышкан, анан ушунда алардын ордуна барып калдым. Буга чейин мен улуумун да, үйдү кайтарып калчумун же там цехти кайтарып калчумун, алар барып келчү да. Эми сөз бердим, жыл сайын барып турам дедим туугандаргачы, анткени туугандарды унутпаш керек, ал обязательно экен да. Барганда түшүндүм да. Дагы? Кийинки суроо: сиз Шарипкан деген курулуш компаниясын 10 жылдан бери жетектеп келет экенсиз, э? 14 болду. 14, э. Анан негизи эле ушул сиздердин курулуш компаниянын эң ийгиликтүү бир долбоорлору деп кайсыларды айта аласыздар, мисалы? Ну, мен Шарипкан деп айта албайм, анткени мен эме, документ жагы начар да. Получается, через фирмалар иштечүмүн, они налоги оплачивали, за нас оплачивали, а мы только работали. Кара жумушту биз жасачу, бирок фирмалар ар кайсы болчу да, ушундай. Команда меники эле. Получается, бизде как тендерлерди компаниялар кантип утат? Кичинекей офис ачып алат, там үйдө байке менен связь кылып алат, анан алар сүйлөшөт, мага келет, короче, мону салып берем, все деп салып берем. Үстүнө канча кошот, мен тийишпейм, менин оокатымды эле берип койгула, мага жетет, а калганын өзүңөр эмне кылсаңар боло бербей деп койчумун. А тендерлер боюнча, ой, тут рассказывать, у нас сколько времени есть? Сиз канча десеңиз. А, серьезно? Все, завтра так до утра чай алып келгиле, самовар койгула, анда беш бармак бышырып бергиле, кеттик. Анда соң экен, кетпейин. Эме, эмне боюнча, тендерлер боюнча, э, азыркы келаткан система эмне үчүн биздин урматтуу президент Садыр Нургожоевич жиндеп атат? Келаткан система өзү устарела. Жаңыртыш керекпи, демек? Жаңыртыш керек. Ушуну мен ойлонуп атам, кантип. Бизде случай, мен жумушка алып аткандачы, администрация президента бардым да, аттарын айткан болбойт, бирок бир кыз папкамды көтөрүп алып жүргөн жанындачы, кызыл папкамдычы. Балдар баары тамашалап атышкан: «Она когда берет красную папку, это либо пан, либо пропал», — депчи. Анан мындай серьезный кыз экенин түшүндүм. Бирок они госчиновники, за столько лет, обычно отличники идут госчиновники, они работают по инструкции. Инструкция, все, ничего лишнего они не добавят, но и при этом ошибки не сделают. Чтобы систему менять, нужны люди троечники, которые привыкли ломать систему. Систему всю надо менять. Например, я раньше этим не обращал внимания, мен өзүм оокатымды кылып жүрдүм, но за эти 3 дня я сделал большие выводы. Үч объектти карагандан кийин. Во-первых, проект рисует, вообще мен билем да, анткени проектировщиктер өзүм эле барып жүргөндүм, 18-20 жаштагы бир щегол рисует, кечээ эле университет бүттү, стройкадан даже цемент не нюхал дегендейчи. Он проект рисует где-то там, Борбордо. Садик айылда салынып атат. Билбейт ал көп нерсесин. Это раз. Союз убагында бизди үйрөткөн главный проект чийгенде главный ким, билесизби? Проект чийип атканда ким главный? Союз маалын билбейт экенм. Азыр акча берип аткан киши главный. А негизи эме болуш керек, технолог, кто будет использовать это помещение. Если это технологическое, это производственное помещение. Потому что для него делается, чтобы ему было удобно. Все его требования должны выполнять. А, ну, у нас технологического помещения не было. Это кто был этот, директоры садиков. Они что там сидят, эти сами там нарисовали, бюджет посчитали, деньги попилили, туда что-то отправили. А там, естественно, по проекту, строительная фирма должна делать по проекту, им нельзя отклоняться по смете, по проекту, потому что это гособъект. Шаг влево, шаг вправо, расстрел на месте, без суда и следствия, что же. Прокурорам только дай повод докопаться. Мындай адамгерчилик жок экен да. Бир садикте, кстати, надо проверить, почему бир жыл болбогон бир 40 миллион сметаны бир жыл текшерип атышат. Бир жыл подрядчик акча албай жүрөт. Кызык да. Жөн эле штаны просиживают, короче. Систему надо все менять. Султан. Азыр вот Садыр Нургожоевич жакшы, биздин президент баштады ошону. Ушул жумушту алып кетсек, биз өзгөртүш керек да, алып кетип өзгөртүш керекпиз. Султан мырза, идеяга бай экенсиз, э, баарыбыз мына сиздин Это хайптарыңыздан еще баардыгына. Это еще трезвый, подожди. Анан кийин негизи эргүүнү кайдан аласыз? Эмне? Эргүүнү. Ал эмне? Сизге кайдан келет бул идеялар, эмнеден эргип ушундай идеялар жаралат сизден? Здесь же все. Я же говорю, умный, красивый. Кичинеңизден демек өсүп чыккан нерсеби? Жок, идеи, ну как, аналитический ум, наверное, просто. Анализируешь все, что видишь. И все, ошол эле, там ничего сложного нет. Просто думать побольше. Султан мырза. Там божьего дара нет у меня, нет. Так. Кыялыңызда Кыргызстан кандай? Ушул темп менен иштесек, кошуналарыбыз бизге завидовать как будет. Ну, короче, поняли, ошол темп менен иштесек. Сиз айтып калбадыңызбы, мен кандай иштешти? Жакшы баштадык да темпти. Уже Казакстандан, Өзбекстандан айтып атышат, Кыргызстан ушундай темп менен кетип атам депчи. Эми ушундай улап кетсек, биздин урматтуу президенттин эмесин, темпинчи, мындай отурбай эметпей, чиновниктердин баарына айтып коеюн деген, урматтуу. Бирок системаны, я не знаю, как это поменять, потому что каждый боится за свою шкуру уже. Мисалы, мен бир документ болчу: мы землю принимаем, мы не продаем. Бир бетонный заводума жер алыш керек экен да. Логически просто подумать: нам на халяву, на бесплатно земля дается, 7 гектаров. Аны болсо архитекторум кол койбой жатат, тиги келип арызданып атат: мен кол койбой үчүн тиги кагаз жазып албайм, бул кагаз жазып албайм. Тияктан болсо наезд кылып, тиги кагаз. Короче, жаман эле кагаз экен вообщечи. Ой, ужас, кантип иштешет билбейм. Любой бир ручка алайын десем да, азыр биз тендер чыгарабыз, азыр эметебиз, аны бүйтебиз, могу кагаз чыгыш керек, могу. Эй, не уже пора, мен акчаны берем, уже психуешь уже, мен акча бар, алып келчи деп магазинден дейсиң да, уже жинге тийипчи. Султан мырза, айтып калбадыңызбы, мурдагы мэрге кандай иштешти көрсөтөм мен депчи? Демек, Могу эмеде, прямой эфирден мени алып салышпаса, көрсөткөнгө аракет. Негизи Просто легче давай, башка я выход не нашел. Анткени мен тияка баратканда мага карт-бланш, мен сүйлөшкөм: мен эмне кылам, ушул кылам, силер киришпейсиңер и жардам бересиңер, менин сөзүмдү эки кылбайсыңар депчи. Хорошо, хорошо дейт. Анан кийин айтып атам: мага рукоаппарат алмаштырып бергиле, могу жарабайт, могу жарабайт, могунун эски мэрдин командасы мне вот так вот там артымда кылыч менен турат, только повернусь, сразу сайып салат десем, түшүнбөй жатышат. Сен давай, короче, могу закон монтип, монтип, монтип деген монтип, анан у него года не хватает, у него месяца госслужбы не хватает. Я им объясняю: иштеген могу киши иштейт, бунуңар жөн эле отурат, пожалуйста, алмаштырып койчу. Это год будет длиться. Ушу үчүн бияка келдим, мне дайте, пожалуйста, депчи, иштеп берейинчи мен өзүм как надо, команду чогултуп рабочий, потому что нынешняя команда жарабайт. Даже губернатор келип, эми ачык сөз, менден койлор биякта жүрөт деп айтып кетти да. Анткени губернатор без 10 приходит, без 10:12, по моему, 12:10 калганда келет, залда отурат. Биздин мэриядагы кишилер вальяжно чашка кофе менен басып келип, даже наш многоуважаемый мэр Арнабек уулу Азамат на 10 минут, или на 5, или на 10 минут опоздал. Мы замечание за это получили. Я мэрией это не управлял, он должен мог бы получать, но я получил. Всех собрали в зале, как мы это сделали? Есть задание, надо выполнять. Всех собрали в зале, сказали 5 часов. Охраннику я сказал: всех пускать, ни у кого не пускать. И мы их там, по-моему, час держали, да, или 40, или около часа держали. Потом пришли, сказали: ну, как вам, когда опаздывают, хорошо? Вроде поняли или нет, не знаю. Ну, сейчас будем разбираться. Келерки 5 жылда Балыкчыны кандай өзгөртөйүн деген, кандай салым кошоюн деген 3 күн ойлоруңуз мен бар? Кодучу, мен деле, я не думал, что меня на должность назначат, честно. Вообще не думал. Мен жөн эле, ну, попробую на собеседование барып келейин дегем. Не знаю, чье это было решение, ну, скорее всего, президента. Меня быстро назначили. Мне звонят, Өзүңүз да говорят, күткөн жоксуз. Да, я обычно думал, собеседование, пока подумают, пока решат, тияк бияк, бир эки жума мен бизнесимди оставлю, шашпай отурам, возможно, депчи, еще не знал. Анан собеседование прошел, что-то 1-2 сааттан кийин чалышат: сен давай Балыкчыга бара бер, приказ артыңан жөнөтүп атабыз. Вот так, 6 на 9. Туда приезжают, там все против меня, да. Да, эме барбы? Кругом одни фашисты дегендечи, ушундай болуп кетти да. Патронов не хватает. Все против вообще, это ужас. И мэр молодец, команду хорошую собрал. Прям против кого-то они классно работают. Айтпай эле коеюнчу, жаловаться эле коеюнчу, уже нажаловался, уже хватит. Демек, сиз У вас өзүңүз вопрос был, как изменить город Балыкчы, Да, да? да. Мен кайта ыйлап баштадым. Жок, ыйлаган көнүп атамчы. Азыр мына көрүп атабыз, э? Ыйлабаган балага эмчек каяктан деп, мен барып акча сурашым керек да Балыкчымачы. Балыкчы өнүгүп атат, азыр. Жок, буну эме, сразу айтып коеюн, бул мэриянын заслугасы эмес, акты ак деш керек. Бул мэриянын заслугасы эмес, бул Арнабеков Азамат биякта жүрчү, постоянно видео тартипчи, пиариться этип, башка эчтеке жасабачы. Бул заслуга, ачык сөз, как есть айтып беришти, Усупов Бакыт байкеники, Малибунукучу. Ушул байкенин заслугасы. Ушул байке, мисалы, азыр могу пирсти көрсөтүп атасың, менин пирсим жок го силерде, тияктагы. Я запрещал снимать да. Мен сөзүмдү эки кылбайт, коркушат. Эми бересиз деген үмүттөбүз, эми тартып кетели. Жок, мен уже сүйлөштүм. Мен негизи буга чейин руководитель фирмы болчумун да. Мне невыгодно было останавливать работу. Анткени это выезжать, заезжать. Выгоднее было продолжать. Мен айткам: э, жайында бияка вообще эч кимди алып келбейм депчи, алып таштайм депчи, коркутуп атышым. Милицияны коюп коебуз, киргизбечи. Азыр болсо мэр болуп калдым, эми башка жакта ойлонуп калдым. Эми барып туруп: «Жигиттер, канча жыл иштеп келатасыңар, бир ай эс алып койбойсуңарбы?» — депчи. Биз июль айында писттин үстүнө басып, могу Зевс менен Посейдонду көрө албай элекпи депчи. Эми алар, конечно, фирманы передавать этсем да, кичине уважение бар экен, мындай: «Шеф, хорошо», — дешти. Буюрса, 5-июльда, всем хочу в прямом эфире сказать, 5-июльда кечинде, күндүз эмес, күндүз подготовка, кечинде фаер шоу келет. Саламандра деген сонун бир эме, оттор менен эметкен бар экен. Они обещали там зажечь да, и пирс зажечь, и весь Балыкчы сжечь дегендейчи. Шоу болот турбайбы? Шоу болот да, шоу болот. Так что 5-июльда келе бериңиз, Саламандра шоу выступать этет, аны видеого тартат. Официальный открытие, ну как, полуоткрытие получается, мы же не доделали же, бүтө элекпиз да еще. Пирстин жарымысынан ограждение коюп коебуз, просьба за ограждение не переходить. Бирок биякта Зевс Посейдон менен брат Посейдон биякта, алар менен сүрөткө түшүп, сүйлөшүп, ойноп жүрө бересиңер. Сюрприздер бар, аларды болсо, ну, по ходу узнаете, пока. Ошол жерге баргандар. Меня уже руководители той фирмы просили не говорить да. Пожалуйста, хотя бы ушуну айтпай эле койчу дешти. Ошондо акыркы пландарыңыз, келерки 5 жылда Балыкчыны кандай өнүктүрөйүн деп атасыз? Өнүктүрөйүн деген, Балыкчы хороший транспортный узел, ушуну иштетиш керек. Очень инвестиционно привлекательный город, ушуну иштетиш керек. То, что транспортный узел, у меня по Балыкчы я проехался по базам быстро, да, получается, комхоз здесь, это здесь, тот здесь. Ну, грубо говоря, в разных точках, как эти, затарились, короче. И көрүнбөйт точки, что делают, как делают, сколько воруют, как воруют, көрүнбөйт. Я им сказал: «Все, ничего не знаю, мен, если даже посадят, жериңерди сатам», — дедим. «Барыңар да, тет жакта бир чоң база салып берем, чтобы вы все у меня как на ладони были. Кто работает, кто не работает, под камерами все будете», — депчи. А то, ну, в общем, невозможно работать. И плюс еще свои минусы есть, например, комхоз, который мусор вывозит в центре города. Ну, они стараются следить за чистотой, спору нет, там бир Кылыч байкеден аябай мындай байке бар да, тартипте баарын карманчы. Стараются, бирок все равно, ну, сами посмотрите, мусорная база в центре города болбойт, за пределы выносим. Четке чыгарыш керек. Комхоз, зеленхоз баарын, и баары ынтымактуу болгондо ушунда жумуш жүрөт да жакшычы. Ар кайсы жерде меники, меники деп өзүнө тартып кетпей. Единственное, водоканалды эмете албай коет эми, алар че то кыйын болуп атышат, мы стратегический объект депчи. Эми алар түшүнсө болот, мейли, пока иштей бергиле, аларга тийишкен жокмун, бирок алардын косяктары бар экен да. Сууну эмне үчүн азайтпай жатасыңар десем, баасын биз, наоборот, көбөйтөбүз дейт. Азыр, мисалы, ЕБР болуп атат да, Евразийский банк развития финансирует, который их программу. Там сижу, что-то все выступают, прям арендовали зал, там бумаг Востока, все важные. А по факту что, работаете, ребята? Ну, могли где-нибудь собраться там, сушняк попить, обсудить дела и дальше работать. Нет, там на целый день это растянут, элдин баарын чакырышып, 21 век, включи WhatsApp, поговорите. Ну, не буду лезть, эртең акча бизге берип болот. Причем тут это? Я азыр как, не как мэр, а как житель айтам да. Мэрия Балыкчыга кирсеңиз, туалеттер начар, баары начар, короче. Байкуш аялдар биринчи этаждан экинчи этажга, үчүнчү этаждан экинчи этажга. Короче, здесь женский на одном этаже, на третьем мужской. Биздин охраннигибиз байкуш үчүнчү этажга чуркап барып кайта келет. Бир карасам, жок экен. «Почему пост оставил?» — десем, «Байке, пописать поехал». Я тебе бутылку сейчас дам. Не оставлять пост депчи. Анткени турникетти алып салган, до этого турникет ставил, а эшикти ачтым. «Вы зачем турникет ставите? Зачем? Элдер көтөрсүн, вот охранник 24 часа в сутки сидит у нас здесь. Карайт». Аны алып салдык. Что еще? Про что вопрос? Я третьи сутки не спал, еще раз предупреждаю. Подвергся массированной атаке. Это. Султан мырза, акыркы суроо болсун, эркин микрофон берейин сизге. Кайрылууңуз барбы? Кайрылууңуз барбы? Кайрылууңуз. Жалпы кайрылууңуз балким. Сейчас я засыпаю просто. Балыкчы элине, жалпы элге, жалпы коомчулукка балким. У меня мысли, да, я потерял из-за того, что третьи сутки. Я извиняюсь, я в следующий раз постараюсь выспаться, ну, если получится прийти. Эмесин, мэрия, получается, начар аябай, водоканал у нас, о, люкс все. Буюрса, баардыгын ордуна келтиресиз демек. Водоканал директору бир сыйра тил укту, айттым: «Мен сен мондай офис алгандан көрө, может, лучше у тебя скважина есть, насос есть, ты бутилизированную воду открой, чем воду там, и сколько она, 1-2 сома продавать, ты литр по 50 будешь продавать. У тебя этот госаппарат все под руками, ты все это за 5 секунд сделаешь». Ты ну, молодец, кичине ойлонуп калды. Сейчас мы с ним еще поговорим, менять его будем или нет, если я останусь, конечно, это поговорим еще. Демек, кооптонуу болуп атабы, калбайм? Иә. Ордумда калбайм дегенде кооптонуу барбы? Эми мен билбейм, мен бияктан чыкканда, может, мени уже күтүп атышат, азыр алып кетишет деп атышат. Мен билбейм, чын. Мен бияка келдим, анткени эми коркуп, баягы, как все, у нас все мэры боятся. Өйдө жактан чалат, анан тигин тууган чалат, анан прокурордун эмеси чалат, и баары всем угодить пытаются. Мен «пожалуйста, пожалуйста» депчи. Надо программу создать: мэр, короче, вот так прямой эфир приходит, и он что хочет говорит на всю страну депчи. Ушундан баары коркушат. Жинине тийсеңер, айтып таштайт анан өлтүрөсүңөр. Султан мырза, сиздин ошо жоопкерчиликтүү кызматыңызга дагы бир жолу ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат, рахмат. Балыкчыны өнүктүрө бериңиз. Самат, вещи мои где? Если что, сразу подготовил, да? Өстүрө бериңиз. Бизге убакыт бөлүп келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Көп сүйлөп атышым да бүгүн, билбейм, что то. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен коштошобуз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.